Ассалому алейкум, туугандар! Мына биздин карго товарлар жүрүп атат, көрсөңүздөр болот. Каргодон болобу, товардан болобу, кабатырланбагыла. Керек болсо, баары жок эле товарлар жүрө берет, туугандар. Складтар тошуп кетти азыр. Эгер кимге ким мейли товарыңарбы, мейли кандай цветтик материал болобу, эмнелер деле болсо, кабарлашып, байланышка чыгып сүйлөсөңөр болот, туугандар. Биздин склад ушул иши тошуп кетти да. Бул жакта Кыргызстандан келген туугандар майда барат, бир нерселерин салышып атат. Азыр Оштон келген партнерлор. Бетонка машина деп аткан байкелерге жакшы бир товарды сунуштап кетейин. Бунун баасы болсо дагы аябай сонун эле баа экен, жакшы эле арзан десек болот, туугандар. Эми бул жерге өзүңүздөр билесиздер да, бетонка машина менен келип, бетонканы, бетондорду бул жерге төгөт да, төккөндөн кийин буяктан шимирип берет. Бул ремонт бетонду чыгарыш эгиштиги болсо 180 метр жерге жетет да, 180 метр бийиктикке. Ойлоңуздар, ушул товар 180 метр бийиктикке жетет, туугандар. Булардын моторлорун көрсөңүздөр болот, аябай чоң мотор бунун ичи, аябай чоң экен. Карагыла, көрдүңөрбү, килейген мотор, мындай чоң мотор чыгат. Чоң мотордун аты да өтө жогору, туугандар. Анан өзүңүздөр билесиздер, беркиндей бетонка машиналар бар го, жанакы Хово, аны муну деген. Бетонка Хово деген бетонка машиналарды алсаңыздар, билесиздер, 30 000, 40 000 долларга аласыздар. Ойлогула, мынау андан арзан, а бирок окшош эле иштейт, жакшынакай эле. Бунун дөңгөлөгү бар экен, дөңгөлөгү бар. Анан буягынан сүйлөтүп алсаңыздар болот, туугандар. Көрдүңөрбү? Бул болсо Майбак, Майбак. А муну сүрөтүп алып, каалаган жерге алып барып иштетсеңиздер болот. Машинага сүрөтөсүздөрбү же тракторлорго сүрөтөсүздөрбү, боло берет, туугандар. Баасы болгон аябай арзан экен. Бетонка машиналардан көп эле арзан да булар. Анан пүркүч эгиштиги болсо 180 метр жер, 180 метр бийиктикке жеткирет. Эгер кимге ким керек болсо дагы, биз менен кабарлашууну унутпаңыздар, туугандар. Аябай сонун экен. Бул жерде туптары бар, көрсөңүздөр, төрт туптарын коюп эле бетон буяка куясыздар, анан 180 метр жерге пүркүп берет да. Домдорго иштетсеңиздер болот ар түрдүү. Азыр буну ат күчүн айтам деп унутуп калдым да, мен силерге дагы түшүндүрүп коеюн. Бул болсо СЮ мотор, анан ат күчү болсо 100 ат күчүнө ээ. Ошол Хово машиналардыкына окшош эле болот. Моторлорун карасаңыздар, аябай чоң. Дагы жакшылап түшүндүрүп өтөйүн. Анан тиги Хово машиналарды 40-50 миң долларга ушундай бетонка машиналарды алышыңардын кереги жок, туугандар. Бул товар ашып кетсе 40-50 миң долларга болбойт, ашып кетсе 20 000 доллар, 20 000 доллар, туугандар, ушу заводдо турган баасы. Растаможкаларын дагы сүйлөшсөк болот. Эгер керектүүчү байкелер болсоңор, дагы эле бизге катталып унутпаңыздар. Кытайдан Арзыбек тууганыңар дагы эле силер менен ушундай жакшынакай товарлар менен ортоктошуп болот. Рахмат. Туугандар, анан мындай сааттар келди. Булар Кытайда деп ойлоп калбаңыздар. Кытайдан кантип алдырабыз дегендер болсо, уже Кыргызстанга келди. Мыналар Кыргызстанда турат: Ош, Бишкек, Баткен, Жалал Абад, Чүй, кыскасы, любой регионго сала беребиз. Оптом десеңиздер, оптом кетет, разница десеңиздер, разница да сала беребиз. Буларды ойлоп калбаңыздар, мындай арзан сааттар эмес, кымбат сааттар. Базарда 2,5 миң, 3000 сомдон сатылып аткан сааттар, ошолордун жарымын акчасын эле беребиз. Булардын аябай функциялары көп: секундомер, будильник, ар кандай немелери бар, функцияларычы, расцветкалары бар, жандырсаңыздар болот. Мындай кызыл, түнү да иштеп жүрө бересиздер. Бунун мындай серьезный чоңдорго дагы кете берет. Анан өзүңүздөргө жаккандар түсүн алып кете бересиздер да. Актары бар, мындай спортивный десеңиздер, мындай сарылары бар. Ошо, туугандар, аябай сонун сааттар. Булар оптомго келип калган, ошон үчүн арзан кетип атат. Ала тургандар болсо, алып калыңыздар. Бул жерде азыр жүздөй саат бар. Ала тургандар болсо, мына 10дон 10дон, 20дан 20дан алып кетсеңиздер болот. Подарка садарка, жанагы 20 жылдык, 10 жылдык деген жерге дегендерге аябай сонун кетет буларчы. Алып алып, бирден бирден подарка кылып ийсеңиздер, арзан да. Буларды кымбат базардан сурап көрсөңүздөр болот. 1000 сомдон эле кетип атат ушул сааттар, 1000 сомдон. Качествосы аябай жакшы. Мына темир аркасы, батарейкасына бир жыл гарантия, бир жыл, 1,5 жыл гарантия, батарейкасы түгөнбөйт. Мына ушундай товарлар келди. Бул жакта мындай шапкалар келди. Кытайлар алдап кетет, Кытайдан келбей калат дегендерге, мына Кыргызстанга келди. Бишкектен, Оштон региондорго салып үй десеңиздер, салып ийебиз. Ак кепка, кызыл, көк, кара. Оптом алабыз десеңиздер, оптом алып кетсеңиздер болот. Качествосы аябай сонун. Мына бул деле ошо базардагы баасынын жарым акчасына кетип атат. Оптомгачы базарда канча болсо, ошонун жарым акчасына алып кетсеңиздер болот. Бул жерде 200дөй шапка бар, 200дөй. Да, булардан башка дагы товар алдырам десеңиздер, астыдагы номерге байланышып койсоңуздар, любой товарды алып келебиз. Анан бизде эки варианты бар товарлардын: тез келет, бир 5 күндө келе турган варианты бар, анан 15 күндө келе турган варианты бар. Если шашылыш товарлар, срочно келе турган товарлар болсо, 5-6 күндө дагы алып келгенге мүмкүнчүлүктөр бар. Кытайдан тез арада товар алдыра турган болсоңуздар, бизге байланышыңыздар. Видеону чыгарып коеюн. Мына өзүңүздөр көрүп турган 100 тонналык тараза, узуну, размерлерин, салмак көтөрүмдүүлүктөрүн сиздерге кененирээк көргөзүп берейин азыр. Мынау таразанын узундугу 16 метр, узундугу 16 метр. Любой машина батат. Мына чоң таразаларды дагы заказ берсеңиздер, чыгара беребиз. Туурасы 2,70, салмак көтөрүмдүүлүгү 100 тоннага чейин көтөрөт. Аябай мощный жасалган, Кытай, Казакстандын таразаларынан, в общем, күчтүү. Кыргызстандын, өзүбүздүн производство. Бул таразалардын бир жакшы жери мынау компьютеру. Офиске ушул коюлат. Аккумулятор 220 менен деле иштей берет, 12 вольт менен деле иштей берет. Бир заряддап койсоңуздар, 10 күн 10 күнгө жетет. Анан мындай экраны бар, аябай жакшы. Ушул жанагы бийик жерлерге деле, офиске отуруп кереги жок да, шоферлор бийиктен деле көрүп коюп түшүп кереги жок да. Азыр мисалы көргөзүп берели, чыгыңыз эле. Мына таблосу 80 килограмм, мына бул дагы 80 килограмм, аябай жакшы. Эмне, 80 чыгып калды? Мына.